Урматтуу бир тууганым, бүгүнкү темабыз биринчиден Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам тууралуу айтып бүтүрүү, толугу менен жеткирүүдөн ажизбыз. Пайгамбар жөнүндө жарым саатта бир нерсе айта албайбыз. Бирок сахабалардын жашоосундан бир канча үзүндүнү силерге берсек мүмкүн иншалла. Ошол үзүндүдөн улам жүрөгүңүздөргө пайгамбарыбызга бир мухаббат түшөт. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул нерсени эч качан унутпа. Бул нерсени унутпа. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды сүйүү биздин динибиз боюнча парзу айн болуп эсептелет. Кайталап жатам, тууганым, эч качан унутпа. Пайгамбарыбызды динибизде сүйүү эмне болуп эсептелет? 5 вакыт намаз кандай парз болсо, ажылык кылуу кандай парз болсо, зекет берүү кандай парз болсо, түшүнүп атасыңбы? Расулуллахты сүйүү да ошондой парз болуп эсептелет. Бул Алла Тааланын бизге берген буйругу болуп эсептелет, туугандар. Маселени көп чаржайыт кылып туруп, түшүнүксүз бир абалга алып келүүдөн силерге бир аят окуйун. Ошол аяттын негизинде иншалла бир-эки сахабанын өмүр жашоосунан силерге бир үзүндү беребиз иншалла. Аллах субханаху ва таала Кур'ан-ы Каримде Али Имран сүрөсү, туугандар, Али Имран сүрөсүнүн 31 аятында Алла Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга кайрылып айтат: "Кул, эй сүйүктүм, эй менин сүйүктүм." Аллах субханаху ва таала пайгамбарыбызга, туугандар, сүйүктүм деп кайрылган. Эч бир пайгамбарга мындай кайрылган жок. Эч бир пайгамбарга. Расулуллах айтат: Алланын эң сүйүктүүсү менмин дейт. Бирок мен эмне кылбайм? Аны менен мактанбайм деген. Ва ана хабибуллахи ва ла фахр дейт. Мен Алла Тааланын эң сүйүктүүсүмүн, бирок мактанбайм дейт. Ошон үчүн кул, айткының, эй сүйүктүм, эй хабибим деген сөз. Эй сүйүктүм, айткының, кимге айткының? Сенин жанындагы болгон сахабаларга айткының. Кул ин кунтум, биринчи сахабаларга айткының. Кийин болсо, кыяматка чейин мусулмандар, канча мусулман келе турган болсо, ошолордун бардыгына айткының, эй Мухаммад. Ин кунтум тухиббун Аллаха. Эгерде силер Алла Тааланы сүйөм десеңер дейт. Ин кунтум тухиббун Аллаха. Алла Тааланы сүйөм десеңер, фаттабиуни, анда мени ээрчигиле дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айт, эй Мухаммад, эгерде силер Кудай Тааланы сүйгөн болсоңор, чындыгында мен Алланы сүйөм десеңер, анда кимди ээрчигиле дейт? Фаттабиуни, мен ээрчигиле. Кимди ээрчийбиз? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды ээрчийбиз. Бирок бул аяттын маңызында муфассирлер айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды бул фаттабиуни деген сөздөн, мени ээрчигиле деген сөздөн жалаң гана ээрчүүнү түшүнө турган болсок, анда бир да мусулман бул буйрукту аткара албайт дейт. Бир да мусулман бул буйрукту аткара албайт. Себеп дегенде, жашоодо сахабалардан башка бир да мусулман жок пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтүн 100% аткарсын. Бир да мусулман жок. Ошон үчүн эмне деп айтылды? Ким пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын бир гана сүннөтүн тирилтип, ошол сүннөткө бекем болсо, Аллах субханаху ва таала 100 шейиттин соовун жазып берет деген хадистер бекер айтылган жок. Себеп дегенде Расулуллахтын сүннөтүнүн бардыгына иттиба кылыш, 'Эрчиш' биздин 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 'Эрчиш' биздin 'Erchиш' bizdin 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 '
Taqatыбызda, küçübüzde al nerse mümkün emes tuğanlar. Erçe albayбыз paygambarыбызды. Erçe albagandan keyin anda bul jerde fettebiuni degen sözdün manisi emne degende alımlar жооп берет. Bul jerde fettebiuni meni erçigile degen sözdün mani meni süygüle degen söz deydi. Meni süygüle degen söz. Rasulullah'ты süyü. Kim Kuday Taala'nı süygen bolsa, al Rasulullah'ты sözsüz türde süyet. Rasulullah'ты sözsüz türde süyet. Kim Rasulullah'ты süygen bolsa, al Kuday Taala'nı sözsüz türde süyet degen söz. Oşol sebepten Anas ibn Malik aytkan, bir günü sahabalardan birisi Hazreti Peygamberimize kelip ilayt, ya Resulallah deydi. Peygamberimiz aytat, ne oldu degende? Ya Resulallah, men seni karap durup oyga batıp atam. Sen tübölükte emessin ya Resulallah. Biz tübölükte emespis ya Resulallah. Erten sen de bul dünyadan kaytasın, biz de bul dünyadan kaytabız. Sağa Allah Taala kıyamatta özüңdün ordungdu dayardap koygon. Sen oşol jerge barasың. Abisçi, beyişke kireyizpi je kirбейизпи? Oşonun gammını jep, oşonun kaygısın jaşap, men sağa karap ыйлап жатам, ya Resulallah. Men sen menen oşol jerde jolugambı? Degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, ilava deydi. El mer'u ma'a men ahabba. Degen sözün aytat. El mer'u ma'a men ahabba. İnsan ahirette kimdi süygen bolsa, oşonu menen birge bolat deydi Peygamberimiz. Anas ibn Malik aytat. Bul Peygamberimizin aytılgan sözü boyunca Anas ibn Malik Hazreti Peygamber'den canından kiçinekeyden 10 yaşından başlap durup Peygamberimiz bul dünyagı közün jumganга çeyin birge bolgon sahabalardan birisi. Peygamber'in aytat, rivayatta aytılat. Peygamber'in namazına, Peygamber'in ibadatına sahabalar arasında en okşoşu olgan bul Anas ibn Malik dep aytışat. Sebebi Anas ibn Malik Peygamber'in tünküs jaşosun da görgön, ibadatın da görgön, zikrin da görgön, büt nersesin görgön. Canından emne ajragan emes Anas ibn Malik. Anas ibn Malik aytat, Rasulullah aleyhissalatu vesselam'dan 10 yıldan aşık Peygamber'e hizmet kıldım, birok bir da jolu. Anas, emne üçün men aytkan nersini atkarıgan joksun? Dep bir da söz ukkan jokmun. Anas, emne sebepten bul nerseni mınday kılbadың dep bir da Peygamber'dan jemelöөнü ukkan jokmun deydi Anas ibn Malik radıyallahu anhu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem jiti gülden da ciddi olgan. Bukhari Müslim'de hadisler var. Peygamber uktap жатқан uçurda, terdegen uçurda gelip durup Peygamberimizin terin toptogonдар bolчу. Emnege mınday kılıp atasыңар degende, ya Rasulullah, gülden da ciddi olgan senin oşol terine nemne biz mübarek tabaruk dap koyuyoruz. Berekeleneli ya Rasulullah deyişi sahabalar deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sululuğu Yusuf aleyhisselam'ın sululuğu ötüp ketken bolçu. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın yüzünün nuru Hazreti Ayşe enemiz aytat. Men tünküsün deyit, iğnege cipti Peygamber'den betinden çıkan nurdan ulan ötkör ötelem deyit Hazreti Ayşe enemiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kolu deyit, dünyada kança cumşak kezdemeler var bolsa içinde cibek dağın, cibekten de cumşak bolçu deydi. Aleyhissalatu vesselam Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da aytat. Ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin. Ey Muhammed, biz seni alamlarga rahmat kılıp, mehrin kılıp jönöttük deydi. Merim bolgon Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir gana adab ahlakı emes, bir gana mamilesi emes, Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan insandık turuşu, kelbet tüzülüşü, Peygamber'den dene müçölörünün jumşaklığı, büt nersesi bir rahmat bolgon, bir merim bolgon. Hiçbir adam Peygamberimizden kıpında bir ıza tartkan emes toğandar.
Пайгамбарыбыздан кыпын да бир ыза тарткан эмес. Пайгамбарыбыздын колу катуу болгон болсо мүмкүн ошол жерде назик болгон бирөө менен учурашып жаткан учурда колуну кармаганда, ошону кичине сыгып койгондо ыза тартып коюшу мүмкүн эле ошол инсан. Ошондон Алла Таала эмне дейт? "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Эй Мухаммад, биз сени аламдарга мээрим кылып жөнөттүк дейт Алла субханаху ва таала. Маанилер, аяттын маанисин терең түшүнүш керек туугандар. Аяттын маанисин терең түшүнүш керек. Пайгамбар алейхиссалату вассалам бир гана момундарга мээрим эмес, капырларга да мээрим болгон. Себеби пайгамбардын келүүсү менен Алла Таала Кур'анда айтат: "Ва ма кана Аллаху муаззибахум ва анта фихим". Эй сүйүктүм, сен алардын ичинде бар болгон чалык, ошол убакытчалык мен аларды азаптабайм дейт. Карасаңыздар, мен аларга азап жөнөтпөйм дейт. Мурунку коомдорго Алла Таала азап жөнөтүшкөн болчу, азаптар келген болчу, бирок пайгамбардын келүүсү азап токтоду капырларга. Момундарга болсо кандай сонун рахмат болду. Ишенген момундарга, мусулмандарга түбөлүктүү азаптан кутулган болдук пайгамбарыбыздын бул дүйнөгө келүүсү менен. Элестеткиле, эгерде пайгамбарыбыз дүйнөгө келбеген болсо, биз кимге сыйынат элек? Biz kanday kulçuluk yaşayt elek? Biz Allah Taala'nı tanıyt belekpiz? Biz kanday bolot elek? Bir oylop görsöңүздөр. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын бул дүйнөгө келүүсү, эртең туулуусу бул өтө чоң шарапат биз үчүн туугандар. Elhamdülillah deş gerek biz, paygambarımız var. Elhamdülillah deş gerek biz, bizdin jolowçubuz var. Bizdin ustazımız var. Bizdin süyüktüğümüz var. Kıyamatta bizdin şafaatçımız var Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Erten kıyamatta paygambardın adını alganda, Allah subhanahu wa ta'ala bizdin günөөbüz taraga salganda, günөөbüz or baskanda, tozokko öküm berilgende paygambarımız aytat: "Ya Allah, bul meni ümmetim" deyt. Allah'dan keçirim surayt, ümmetimni keçirginin dep. Oşon üçün hazır paygambarımыздın barıp Madinasına varganda, bayagı paygambarımыздın ravzasına jakındaganda, jatkan жерine jakındaganda, paygambarımızın minbarında bir hadis yazılıp durat. Paygambarımızın bir sözü yazılıp durat oşol jerde. Bekер жазып koyuşkan emez. Paygambarımızga jakındagan uçurda salam berem degende sol jakta görösүң. Şefaati li ehlil kebair deydi. Menin şefaatim ümmetimin çoğ günölörдү kılgandarga bolot deydi. Paygambarımızın şefaati kimge bolot eken? İmanını saktap kalıp, tavhiddi saktap kalıp, şirkке түшпөй, bidaatка түшпөy, бирок çoğ günörü менен кеткен кулдарга болот. Ошол эле арак ичкен инсанга болот. Ошол эле зина кылган инсанга болот. Ошол эле урууга болот. Түшүнүп атасыңарбы туугандар? Аллахтын мээримин карасаңыздар туугандар. Алла Тааланын мээримин карасаңыздар, Расулуллахтын үммөткө болгон камкордугун карасаңыздар, менин шапаатым үммөтүмөн чоң күнөөгө баткандарга болот деп атат. Валлахи биз бактылуубуз. Биз өтө бактылуубуз туугандар. Бирок пайгамбарга үммөт болуш керек. Пайгамбарга үммөт болуш керек. Пайгамбардын кээ бир үммөттөрү бар, пайгамбар аларды тааныбайт. Sen menden emes деп айтат пайгамбарыбыз. Ошол менден эмес деген жерлер жакшы билип туруп, пайгамбар алейхиссалату вассаламды үммөтү болууга аракет кылыш керекпиз. Демек, Анас ибн Малик айтып атат: Алла Таалага иман келтирүүдөн кийин бул биринчи бактылуулугубуз болгон дейт. Экинчи бактылуулугубуз дейт, пайгамбардын бул айткан сөзү болгон. Кайсы сөзү? El-mar'u ma'a men ahabba. İnsan kıyamatta kim menen birge bolot? Sүйүктүүсү менен birge bolot deyt. Ошондо Мадинадагылардын бардыгы той кылган дейт. Себеби биздин жүрөгүбүздө Алла Таала жана Алланын элчисинен башка эч бирөөгө сүйүүбүз жок дейт. Демек биз иншалла кыяматта Аллах жана Алланын элчиси менен болобуз деп айткан дейт. Бирок Анас ибн Малик айтат: ошондуктан мен Алланы, бул Анас ибн Маликтин сөзү. Ошондуктан мен Алланы, Алла Тааланы,
Пайғамбарды Расулуллахты, Абу Бакырды Сиддиқты, Умарды Фаруқ, Османды Алини сүйем деген. Бұларды сүйем. Қанчалық деңгелді алардың амалын атқара албасам дейді Анас ибн Малик. Бұл хадистен біз түшінеміз. Анас ибн Маликтің бұл сөзінен түшінеміз. Пайғамбарға үммет болу биринчи пайғамбарға жүректе болған өтө терең ару болған сүйүү менен башталат. Сүйүү менен башталат. А пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сүйүү үчүн эмне кылыш керекпиз? Пайғамбар алейхиссалату вассалам сүйүү үчүн туғандар. Пайғамбарды ким сүйген болсын, чындығында пайғамбарға ким ашық болған болса, ошолорду оқып, алар жөнүндө угуп, аларды сүйген учурда пайғамбарды сүйөбүз иншалла. Булар кимдер болгон? Булар туғандар сахабалар болгон. Булар сахабалар болгон. 2-3 сахабаны айталы иншалла. Абу Асма Шами деген bir сахаба бар болчу. Bir günü пайғамбарыбызга келет, баят кылат. Баят дегенде кол берет пайғамбарыбызга. Я Расулулла, сенин динingди кабыл кылдым деп кол берет. Баят болгон, билесиңер. Сахабалар бирден келип пайғамбарыбызга кол беришкен. Я Расулулла, сөз беребиз, эркекче. Сага ишендик, Аллахка ишендик, кол бере атабыз. Эркекче. Биз эркектер да бар го ошондой, биз кол беребиз. Эркекче кол сыгабыз, бири-бири сыгабыз, ошондой кол беришкен, сыккан. Кол берүү деп аталат. Кол берүү деп аталат. Бул баяат деп аталат. Ант ичет ошол жерде. Ант ичкен Абу Асма Шами. Я Расулулла, мындан кийин мен туура жолдо болом, жаңылыш жолдон кайтам. Я Расулулла, сенин жолуңду бекем карманам деп сөз берет. Ошол сөздү бергенден кийин пайгамбарыбыздын баары колду кармайт да. Расулуллахтын колун кармагандан кийин өзүн жоготуп коёт. Өзүн жоготуп коёт. Сахабалар ошондой болгон туугандар. Кээ-бири кол кармаганда өзүн жоготуп койгон учурлар болгон. Кээ-бир пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам назарын баргы, назар. Пайгамбар көзгө мындай бир тиктегенде көтөрө албай ээсин жоготкондор да болгон. Кээ-бири ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүйлөгөн сөзүнүн уламы ээсин жоготкондор болгон. Расулуллах мубарак. Ошол сахаба кол кармагандан кийин айтат да: мен ант ичем Аллахка, валлахи дейт. Бул пайгамбарды кармаган кол мындан кийин эч бирөөнүн колун кармабайт деп сөз берет да, өмүр бою бирөө менен да саламдашпайт кол менен. Сүйүүнү караңыздар. Сүйүүнү караңыздар. Субханалла. Ошол пайгамбардын колундагы жылуулук, ошол сезимдер кетпесин деди да. Эң акыркы кимди сезген болсо, ошол пайгамбардын колу да. Ошол кетпесин деп. Карасаңыздар, ошону ошончолук сахаба баалаган. Абу Бакыр Сиддиктин сүйүүнү айтпай эле коелу туугандар. Абу Бакыр Сиддик радиаллаху анху пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды ошончолук катуу сүйгөн туугандар. Өзүнүн өздүгүнөн эмне болгон? Сыйрылган. Пайгамбардын алдына келип туруп, мен Абу Бакыр деп айта алчу эмес Hazreti Абу Бакыр Сиддик. Бир күнү Hazreti Абу Бакыр Сиддик Hazreti пайгамбар келип ыйлайт. Абу Бакыр, эмне ыйлап атасың дегенде, я Расулаллах, сен эмне мен өзүңдөн өзгө көрөсүңбү дейт. Эмнеге десе, минтип айтып турсаңар го дейт. Эмне дептирмин дегенде, мен ислам үчүн ким кандай мээнет кылган болсо, бардыгын мээнетин төлөгөнмүн Абу Бакыр Сиддиктан башка деп айткан экен. Hazreti Абу Бакыр Сиддик келип айтат ошол жерде, я Расулаллах, сен мени өзүңдөн өзгө көрөсүңбү дейт да. Башкача айтканда, сен кантип өзүңө бир нерсе төлөйт экенсиң дейт. Мен сенмин го, сен менсиң го, экөөбүз бөлөк эмеспиз го дейт. Эмнеге мен өзүңдөн өзгө көрөсүң дейт. Расулуллахты ошончолук катуу сүйгөн Абу Бакыр Сиддик радиаллаху анху кайсы жерде болбосо жанында пайгамбар жүргөндөй болот дайыма. Бир күнү келип ыйлайт Hazreti пайгамбар, я Расулаллах дейт. Эмне болду десе, Абу Бакыр Сиддик өтө ыйлачу. Билесиңерби? Hazreti Ayşa'da karşı çıkkan da Peygamber orup kalgan uçurda Hazreti Abu Bakır Sıddık çıkıp namaz okuttun dese Hazreti Ayşe karşı çıkan yok. Atamın arkasından gülüşüyor, sevip degende atam namazga tursa ilayt deydi.
жокту чыкпай эле койсун деп айтат. Азырет Абу-Бакыр Сыддык ошончолук жүрөгү жумшак болгон. Азырет Абу-Бакыр Сыддык бир күнү Азырети пайгамбар келип: "Я Расулуллах" дейт да. "Мен кечиресиңер, ажатканага да бара албай калдым" дейт. "Эмнеге" десе: "Я Расул, сен мени таштабай жатасың" дейт. "Ошол жерге басып мени ээрчип атасың сен" дейт. Чыкпайт. Оюнан чыкпайт, оюнан кетпейт пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ошончолук пайгамбарды сүйгөн Алла Таала Азырети Абу-Бакыр Сыддыкка "Изхума фил гар" дейт. "Сани уснейн изхума фил гар". Экөөнүн экинчиси баягы кайсы жерде болгон учурда, үңкүрдө болгон учурда эң шарапат үңкүр болгон окуясы туугандар. Үңкүр окуясында Абу-Бакыр Сыддык ошол себептен Кур'ан-ы Каримде экөөнүн экинчиси деп айтып атат. "Ла тахзан инналлаха маана" аяты ошол кимде түшөт? Абу-Бакыр Сыддык жөнүндө түшөт. Абу-Бакыр Сыддык коркот да ошол жерде. Мушриктер келет: "Я Расулулла, эгерде мен өлсөм эчтеке эмес, бир адам бар, бир адам жок. Мен өлөм кетем, бирок сен өлсөң үммөт жок болот, я Расулулла" дегенде ошондо "Ла тахзан инналлаха маана". Эй Абу-Бакыр, капаланба, кайгырба, Аллах бизи менен дейт да. Үңкүргө киргенде пайгамбар алейхиссалату вассалам менен кетип бараткан учурда хижрат маалында Абу-Бакыр Сыддык бир алдыга чуркайт, бир аркага чуркайт. Эмне болот атат дегенде: "Я Расул, коркуп жатам. Алдына өтүп кетем" дейт. "Аркасынан келип калып, аркасына чыгам" дейт. "Кайра коруп кетем, алдынан чыгып калат" деп ошондой пайгамбар жалгыз болуп атпайбы? Пайгамбарды коргош үчүн Расулуллах баягы тоого чыгыш баргандар билет. Маккага иншалла насип кылганда баргыла, иншалла ошо көрөсүңөр. Чыгыш оңой эмес. Ошол жерде тегеренип кетти Абу-Бакыр Сыддык радиаллаху анху. Үңкүргө киргенде: "Я Расулуллах, токтоп туруңуз, мен кирейин, анан сиз киресиз" деген. Кириптү чапан алат, жыртат, бүт тешиктерди тыгат дагы, бир тешик калып калат. Бир тешикке кызыл ашыгын такап коет Абу-Бакыр Сыддык. Пайгамбарыбызга "Кириңиз" дегенде пайгамбар кирет. Эмне киргенден кийин эртеси таң аттыргандан кийин Азырети пайгамбар көрөт, бир чапаны жок. Эмне болду десе: "Я Расулулла, мындай болду" дегенде пайгамбарыбыз дуа кылат, өтө сүйүнөт. Ошол жерде билесиңер, Азырети пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Абу-Бакыр Сыддыктын тизесине жатып уктаган учурда Азырети Абу-Бакыр Сыддыкка келип туруп бир жылан ошол жерде бутун чагат. Чакса да кыймылдабай, сыздаган улам Абу-Бакыр Сыддык ыйлайт, көз жашы пайгамбардын мубарак жүзүнө түшкөндө пайгамбар ойгонот. "Эй Абу-Бакыр, эмне болду" дегенде ошондо айтат: "Мындай болду" дегенде. Пайгамбарыбыз мубарак шилекейин алып туруп, ошол жарага эмне кылат, сүртүп койгондо баягы оорусу токтоп калат. Бирок риваяттарда айтылат, акырында ошол чагуудан улам Абу-Бакыр Сыддык эмне болот дейт, баягы ооруп калат дейт аягында. Абу-Бакыр Сыддыктын сүйүүсү өтө күчтүү болгон. Умму Умара деген сахаби аял. Анын сүйүүсү өтө күчтүү болгон. Бул үзүндү туугандар. Ойлогон 2-3 сахаба. Канча сахаба болсо бардыгы пайгамбарды сүйгөн болчу. Умму Умара Ухуд согушунда пайгамбарыбыздын жанында коргоп, кылычты алып пайгамбарды коргон аялдардан болгон, билесиңерби? Ухудтан кийин пайгамбарыбыз айтат: "Мен кайсы жерди карап алсам, Умму Умараны көргөн болчумун. Кана" дегенде Умму Умараны чакырышат дагы, анан айтат: "Алла сенден разы болсун" дегенде Умар ыйлап турат: "Я Расулуллах, Алла Таалага дуа кылың" дейт да. "Алла Таалага дуа кылың, я Расулуллах" дейт. Кыяматта бейиште сизге кошуна болоюн дейт. Пайгамбар дуа кылат. Умму Умараны мага кошуна кылгының, я Расул, я Аллах деп дуа кылат пайгамбар алейхиссалату вассалам. Бул сүйүү туугандар сахабалардын пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга болгон сүйүүсү адамзатка тийиштүү болгон сүйүүнүн туу чокусу болуп эсептелет. Эч ким, эч качан пайгамбардын сахабалары пайгамбарды сүйгөн сыяктуу эч бир инсанды Адам алейхиссаламдан тартып кыяматка чейин сүйгөн жок, сүйө албайт. Ошон үчүн Абу Суфьян айтканда, баягы Хубайбты кармап алып туруп өлтүрөбүз дегенде,
Ey Hubeyb, sen hazır жылуу төшөктө үй бүлөң менен болуусуну каалайсыңбы? Сен ордуңда Мухаммадтын болсун, сен өзүң үй бүлөң менен кошо болосуң дейт. Айтат ал, ей Абу Суфиян дейт, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын дейт, менин өзүмдүн үй бүлөм менен болуп, пайгамбардын бул жеринде болуусун кой. Менин бул жерде өлүмдөн куткарылып, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын бутуна, мубарак бутуна bir tikenektin batuusuna razı emesmin deydi. Hubayp'ın sözü, men ölümden kutulup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din mübarek butuna bir tikenektin batuusuna razı emesmin deydi. Oşon aytkan uçurda Abu Sufyan'ın sözü var. Feya acaba ma ra'aytu minen nasi yuhibbu ahada ka hubbi ashabi Muhammed'a. Kanday taң kalıştın erse, men insanlardan birönü de körgön jokmun. Sahabalары paygambardı kanday süygön bolsa, oşondoy süygön insandı görgön jokmun dedi Abu Sufyan. Ka hubbi ashabi Muhammed'a. Muhammed'in sahabaları Muhammed'di süygön siyahtı. Bir de insandı, bir insanın süyüsün görgön jokmun dedi Abu Sufyan. Alar kimder olgan? Alar paygambardın ümmeti olgan. A biz kimder? Egerde biz azırkı uçurda Paygambar sallallahu aleyhi ve sellem'din ümmetimiz dey turgan bolsak, bizdin jürögübüzde paygambarga olgan en birinci sıfatımız kaysi bir sünnetin atkaru emes tugandar. Ayat okudum başta. Paygambardın kaysi bir sünnetin atkaru emes. Paygambar sallallahu aleyhi ve sellemga bolgon ümmettüktün en algaçkı paydual bolgon dalili Resulullah'tı sahabalar kanday süygön bolsa oşonday süyübüz bolup eseptenedi. Bul bizge parzu ayn bolot. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin bi rahmetike ya